демократиялық шайлоо өткөрүүдө. Бишкекте таза жана адилеттүү шайлоо өлкөнүн арнамасы үчүн платформасынын алкагында жыйын өттү. Анын катышуучулары өлкөнүн өнүгүшү жана туруктуулугу үчүн таза шайлоо өткөрүүнүн маанилүүлүгүн белгилешти. Пикир алышууда президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары, ички иштер министрлигинин областагы башкармалыгынын, район акимдеринин жана аймактык шайлоо комиссиясынын маалыматтары айтылды. Буга чейинки иштердин жүргүзүлүп аткандыгы жана бүгүнкү күндөгү ошо кайсы бир проблема болуп атса, ошо проблеманы ачык айкын айтып, ушул жерде баягы талкуу жүргүзөлүү деген максатта ушул тегерек үстөл уюштуруп, бизге коомубузга таза шайлоонун зарылдыгы жана таза шайлоонун арты менен биздин өлкөбүздүн ушу өнүгүүсүнө жана эл аралык коомчулуктун алдындагы аброюна дагы бул учурдун талабы болуп, эң зарыл процесс.